Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу катталуучулар, замандаштар! Мына караңыздар, кандай өзгөчөлүк. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алла ыраазы болсун. Азыр Абдымалик дамыл айтты. Аллах сизден ыраазы болгон болсун. Илим жолунда экенсиз. Бул экени өзүм таап алып, анан кийин Бар, Алла ыраазы болсун. Тынч болгула, ийгиликтер болсун. Рахмат, рахмат. Чыккан немеңерди не турабыз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу адамдар, кыздар медресесинин бүтүрүү кечеси соңуна чыкты. Бул жерде 30 параны жаттаган хафиза кыздар бүгүн сертификат алышты, тажы кийишти жана ата энелерине дагы ошол тажыны кийгизишти. Демек, бул деген кыямат күнү Аллах Таала да алтын тажы ата энелерине кийгизип, иншаллах, бейишке киргизет деген ойдобуз. Мына караңыздар, кандай гана бактылуу ата энелер, кандай гана бактылуу апалар. Алыстан келген, жакындан келген баардыгыңарды бүгүнкү бактылуу күн менен куттуктайм мен дагы. Ушу Жабир медресесинде эң бир ийгиликтүү, ошонун баардыгына чыдап, ар бир кадамдарын бүт баардыгы ушу сооп кыла турган мына ушу Абдымалик экөөмүн ден соолуктары жакшы болуп, иштериңер ийгиликтүү болуп, бул жерде Лайлахан деген устазабыз бар, анакей, ошолордун баардыгы чындыгында иштеш айтышы менен оңой, а бирок кыймылдаш өтө кыйын экен чындыгында. Айрыкча мына.